Ассалому алейкум, ардактуу замандаштар, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү! Мен Бишкек шаарында. Сиздерге бүгүн сатылып жаткан Портер унаасын көрсөтөм. Портер унаасы сатууга коюлду. Азыркы учурда мына ушул сиздер көрүп турган автомойкада турат. Ээси ушул жерге коюп кетти. Азыр кирип көрөбүз, бул Портер кандай унаа, абалы кандай, канча жүргөн, баарын көрөбүз. Срочно сатыкка коюлган унаа. Мына ушул сиздер көрүп турган Портер. Сырткы абалы жакшы экен, караңыздар. Наращкасы бар, баллондору дагы жакшы. Бир сыйра айланып көрөйлү. Мынакей, жакшы экен, караңыздар. Портер издеп жатсаңыздар, Портерге кызыксаңыздар, ушул унааны көрүңүздөр. Биз азыр салонну дагы көрөбүз. Мынакей, салону жакшы караган, таза караган. Пробеги 187 000, жок, 870 000 километр пробег. Пробег ушундай. Коробка механика. Жылы 99, 1999 экен жылы. Объему 2,5. Мынакей, наращкасы бар. Портер жакшы унаа да. Аласыздар, үйдөгү хозяйственный иштерге бүт баарына айдай бересиздер. Андан сырткары мал чарба бизнеске азыркы учурда бизде көпчүлүгү колдонуп жатышат. Жүк ташыганга, бизнес кылганга ыңгайлуу унаа. Андыктан экрандагы телефон аркылуу байланышыңыздар. Баасы 500 000 сом деп айтты ээси. Бир аз кем болот, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Наличка акча болсо, жакшы сүйлөшүп алсаңыздар болот. Баасы 500 000 сом. Кээ бири комментарийде арзаныраак Портер болсо тартып бериңиз дегенден сиздерге ушундай сатыкка коюлган Портер унаасын көрсөтүүнү туура көрдүм. Чабарман каналын күзөтүп барыңыздар. Портерге кызыксаңыздар, экрандагы телефон аркылуу байланышыңыздар. Абалы жакшы экен, алыңыздар. Көрүшкөнчө.